Урматтуу көрүүчүлөр, биз азыр спорт сарайынын алдында турабыз. Бул жерде Тажикстандын кол салуусунан качып келген баткендиктер турат. Аларды 3 күн ичинде акысыз маршруттук каттам менен үйлөрүнө жеткирүү убадаланган. Бирок учурда уюштуруу иштери жакшы жүрбөй, баткендиктерге кыйынчылык жаралууда. Айыл башчысыга барсак биз билбейбиз деди. Буяктан Кожомкулга жаздырсак ул кагаз барбап турам даже. Отурабыз, бар, айыл башчысыга айтса айтат, эки нанды эм бербедиңер го бизге, биз мына ушинтип отурабыз десем, биз укканыбыз жок, билбейбиз деди. Жазып кетти. Бүгүн келип анан машина бар экен, ошону билесиңерби, айтасыңарбы десек, биз билбейбиз деди. Анан бияка өзүбүз чыгып келдик. Ошо кызым эч бир неме жардамды баткенге барганыңарда берет деди. Канча убакыттан бери бул жерде күтүп отурасыз? Биз 16-сында келгенбиз, ошону менен отурам. Бир үйдө отурабыз эми мына балдарымды багып ушу жок баткенге кетем деп бул жерге качантан бери күтүп отурасыз? Эрте менен келгенбиз. Ушул жерде отурабыз. Билбейм машина болобу, болбойбу билбейм. Эч ким маалымат бербей атабы машинага? Маалымат берген жок. Мына бизге мындай да болот деп болот деди, бирок билбейм. Элдер убак менен бияка чуркашып атат, ким билет энди. Жетебизби, жетпейбизби, машинага илешебизби, жокпу билбейм. Жилер силер качантан бери күтүп отурасыңар? Качан алып кетет? Эрте менен саат 9:00 келгенбиз. Ошондон бери күтүп отурабыз да. Кеч билдирүү болду, шетке баргыла деп, ошондон саат 9:00 алтын неберем эки келинди алып өзүм 9 болуп келип отурабыз. Эч жака чечилбей жатат. Ар бир чалсак ар бир райондон кетет деп ошентти да. Анан кайтып чалдык, анан чалсак жок, ошо дворец спорттогу эле келе бергиле, ошол жерден кетет деп ошентти. Анан келдик. Келсек жок, маршруттар узак жолго барбайбыз деп жатат деп эле жаңы эмчесинин адамдары ошентти. Эми күтүп турабыз, болобу жокпу билбесек. Сокулуктан келдик да кызым, Сокулуктан келдик. Сокулукка бир тааныштыкка жайландык эди. Ошого энди ырас мындай чечилбесе бизге ушу алтын неберем үчөө 9 адамга бир квартира эле берип жайлап койсо болот эле бизде. 8 эмес, саат аз канча болду? 1:30 болду, эчтеке жок. Жок, элди тынч отурган адамдарды эмнеге козгойт дейм да? Биякта оокат кылабыз дегенде үйүңөргө баргыла деп алып эч ким жок. 90'ға кірген кемпір отырады, ой еді. Жаңы төрелген балдары отырады. Сонда чақырбайла қойбай бі деймді. Неге чақырды? WhatsApp'тардан жөнет өтпай SMS. Келгілем, нерде алып кетеді деп. Анан бақшы елдер үйге үйізге барып алалы деп келіп алышты. Антпесе үйізді ле тынч отырып, ақша тапқаныңызда жөнет өтілік, өзіңізді ле. Кыргызча сөйлөй берем. Кызы, мына жерде 3 күндөн бери мына жаш балдары менен 1 айлык, 6 айлык ана 70-80'ге кирген чалдар жатат. Ушуларга өкмөт карап жөнөсүн. Ал эмчи машина келип турат, эмчеси куйуп берип атпайбы Саларканы. Ошондой кыгыла кыздар эми 3 күндөн бери жатат бир адамдар. Жалпы эле мамлекеттин ар бир эмесине кайрылып кетет элем чоңдорго. Ушунча элди жалдыратпагылачы. Ушунча окуучуларды жалдыратпаңыздарчы суранычы. Ушунча окуучулар да мектепти сагынып атат. Балдар үйүнү сагынып атат, баары бир өзүнүн үйү, өзүнүн үйү да турабы. Ушунча мынакей кичинекей балдар турат, чоң жашы улгандар бар. Бул жерде хронический оорулар менен ооругандар бар. Мисалы үчүн брюшной гепатиттер бар. Ошолордун баарын бул жерге чогултуп койгон. Азыр эми баардык жаныбызды тоокелге салып ушул жерде эми мамлекет тарабынан жардам күтүп эле турабыз, башка эч эмебиз жок биздин. Ошо эртерээк бизди жеткирип стабильный кылып эл мамлекетибиз чек арабызды чечип берсе, анан элдин эмесине тынчын эле алып берсе болду бизге. Ушунча жаш жаш жигиттерибиз курман болду, жаш жаш канчалаган энелер боздоп калды балам деп, канчалаган ата балдар ата деп боздоп калды. Мисалы үчүн канча деген жигиттердин арманы ичинде кетти да, ошолордун көз жашыны, ошолордун канын ойлоп туруп бизге мамлекет чек араны тактап зымтор тартып берсин. Ошо Өзбекстандагыдай эле кыл, бизге дагы зымтор тартып берсин. Ошол биздин талабыбыз. Биз саар бизге эч кандай жардам берген жок, эме эм кылган жок. Биздин элек районубузда эм Арка, Бешкек, Кулумдан ошолор жакты талкалаган. Адамдары биз жака келди, канча адамдар жүрдү. Мына бүгүн кетебиз десек,
Maşına kütöz işteki çok. Bazı tamak bilet yedin andağı diyen çok bizge. Oturağız kütüp caldıramanda nereler miyin zilda? Çakşılık kılıyordu maşınan yönüstü sel kıynalma ketip kalat edin. Maşına tap olgan. Aytım biz alıp kese yemçiye sekeler salaka kıyıp vermeyiz diye. Hatta durgun ne maşın azmenin kötü örse olmakta. Ol bol boy. Biz cevap verişimiz gerek deyip alardı emet boy. Oturuz bayağı koyup dur. Sprinterler cönüyle kayıtıp gitti dur. Kattap cürgünle ne deyip koyuyorsunlar? Fura deyip ne deyip? Tapçan varlarla. Tapçan var mı ne kötü öğretiyle de bunlar. Oşanı koy bayağı da. Ce maşını cönüp bayağı da. Nege çakırdı deyim de. El de aldım. Kalkı bu yerde narazı bol atat da. Erteden beri kütü oturağız. Üç günden beri kütü oturağız deyip. Emnege bunlarla geçik atat? Буларга деген Баткен элинин бая жардам көрсөтүү маселеси болуп атат. Биякта деген кече деген 17 бус маршрутка келген, кече автобус. 17 кече автобус жүктөп кеткен. Баягы тияка жеткизген да. Анан бүгүн көбү дагы баягы маршруткаларды саат 1-ге деп дайындаганбыз. Азыр кичине кечигип атат, бир жарым саатка кечигип атат. Эртең менен деп булар бая тастыкталган маалымат эмес да. Эртең менен бери дегендер булар көбүнчөсү эле кээ бир адамдар бая билбей 8 эртең менен таң атпай 8 келип алыптыр. Бирок баягы МЧС шаарынын МЧСи буларга түшүндүрүү иштерин жүргүзүп саат 1-де маршруткалар келет, маршрутка менен жүктөйбүз, алып кетебиз деген эле маселе болгон болду. Баткен тургундарынын арасында айтылып атат да, кече 17 бус кетти деби же 10 буспу? 17. И ошолордун кайра кайтканга май куйбай коюптур, бир эле жагына куюп коюптур деп. Жок, андай маселе жок. Биз баарына май куюп берип атабыз. Болгону эле кечеки биздин баягы шаардагы маршруткалар, алардын баары ыктыярчылар, баягы жардам катары шаардагы жүргөн биздин Бишкек шаарындагы маршруттун линияда иштеген жарандарыбыз жардам берип көрсөтүп атат. Аларга майын толугу менен куюп берилген. Болгон эле баягы алып барып келгенин акчасын амортизациясын алган эмес. Ыктыярчы катары эле жөндөн жардам берели деп эле чыккан да болду. Жок, акысыз жиберүү 3 күн ичинде да, анан биякта деген мындай маселе болуп атпайбы? Көп кишилердин арасында дагы баягы Россиядан келгендер да бар экен, Баткендик депчи. Анан биякта шаарда баягы иштеп жүрүп, бул жалаң эле жанагы тияктан жабыркап келген эле адамдарга да бул уюштурулуп аткан иш. Анан биякта жашап, анан Россиядан иштеп келип, баягы туруктуу жерде жашап, анан Баткенге кетем дегендер дагы болуп атпайбы арасында? Ошондой маселелерди биз түшүндүрүү иштерин жүргүзүп атабыз. Андай аларга эмес, силер ал өзүңөрдүн жол тосуп кете бергиле депчи аларга. Негизи буга чейин айтылган болчу да, ошол Тажикстандын агрессиялуу кол салуусунда Бишкекке 5000ден ашык жаран качып келген деп, 5000ден ашык жаранды 3 күндө ташып бүтүү мүмкүнбү? Биякта мындай да эсептеш керек да, 5000 жарандын мына азыр көп эле өзүлөрү өзүнүн эсеби менен кетип атышат көбүнчөсү. Анан баягы эми анын өз ыктыяры менен кеткендер бар. Анан бияка баягы акчасы жок, баягы муктаж болуп аткан адамдар жеткизип атабыз. Болду, ошол эле маселе. Ошолорду 3 күндө жеткирип бүтүү мүмкүнбү? Биз ойлойбуз мүмкүн депчи. Ойлойбуз, баягы өзүбүздүн болгон күчүбүздү жумшап атабыз сүйлөшүп. Ошол 3 күндүн ичинде акысыз ташып бүтө албай калсаңыздар, андан кийин да акысыз ташын улантасыздарбы? Аны мен точно айта албайм. Аны жетекчилик чечет, аны биз билбейбиз кандай болот экенин.